Бекболот Талгарбеков камакка алынды. 2026 жылдын 9 февралында интернет булактарына жана жалпыга маалымдоо каражаттарына Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровго жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулуна Кыргызстанда жаңы президенттик шайлоону токтоосуз демилгелөө өтүнүчү менен 75 жарандын кайрылуусу жолдонду. Ага илим ишмерлери, мурдагы премьер-министрлер, экс-депутаттар жана коомдук ишмерлер кол койгон деген маалымат тараган. Аталган кайрылуудагы айрым билдирүүлөрү калк арасында кызуу талкууга алынып, өлкө ичинде коомдук саясий кырдаалды курчуткан. Аталган факты боюнча ИИМдин тергөө кызматы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 278-беренесинин 1-бөлүмүндө массалык башаламандыктар көрсөтүлгөн кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголгон. Бүгүн кылмыш иши боюнча ИИМдин тергөө кызматына кайрылууда көрсөтүлгөн 75 жаран алынып келинип, тергөө амалдарын жүргүзүлгөн. Бул кылмыш ишинин демилгечилери жана активдүү катышуучулары катары аныкталган 1955 жылы туулганды жана УЭ 1960 жылы туулганды аттуу жарандар жазык процессуалдык кодексинин 96-беренесинин негизинде кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Кармалган жарандардын жашаган даректерине тинтүү иштери жүргүзүлдү. Учурда тергөө амалдары улантылууда. Ички иштер министрлиги жарандарды чагымчыл маалыматтарга ишенбөөгө жана аларды таратпоого чакырат. Курсан Асанов жана Аалы Карашев кармалды. Белгилей кетсек, буга чейин 2026 жылдын 9 февралында интернет булактарына жана жалпыга маалымдоо каражаттарына тараган маалыматтарга байланыштуу башаламандыкты уюштурууга шектелген бир нече жарандар аныкталып кармалган. Бул тууралуу ИИМдин басма сөз кызматы билдирди. Булардын мындай иш-аракеттери коомдогу саясий чыңалууга, коомдук ажырымга алып келмек. Ошондой эле өлкөдөгү туруктуулукту солгундатып, жалпы команданын ички биримдигине терс таасир тийгизүүгө максатталган. Аталган факты боюнча ИИМдин тергөө кызматы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 278-беренесинин 1-бөлүмүндө массалык башаламандыктар көрсөтүлгөн кылмыштын белгилери менен кылмыш иши козголгон. Тергөө иштеринин жүрүшүндө бул кылмыш ишинин демилгечилери жана активдүү катышуучулары катары дагы 2 жаран аныкталып, кармалган. 1966 жылы туулган ак жана 1968 жылы туулган КК. Алар массалык башаламандыктарды уюштурууга жана башка кылмыштарга катышы бар деген негизде шектелүүдө. Шектүүлөр жазык процессуалдык кодексинин 96-беренесинин негизинде кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Кармалган жарандардын жашаган даректеринде тинтүү иштери жүргүзүлдү. Алдын ала маалыматтар боюнча алар айрым жарандарды бириктирген топ түзүп, мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо өткөрүү боюнча кайрылууларды уюштурууга жана коомчулук арасында такталбаган маалыматтарды жайылтууга аракеттенишкен. Учурда бардык фактылар боюнча тергөө амалдары улантылууда. Ички иштер министрлиги жарандарды чагымчыл жана такталбаган маалыматтарга ишенбөөгө жана аларды таратпоого чакырат. Жеңиш Токторбаев, Жапаров, Ташиевнан тиштешкен, кучакташкан достор, бири-бирин ташташпайт. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев Камчыбек Ташиевдин кызматтан алынышы тууралуу пикирин билдирди. Эми алар эки дос да, алар бири-бирин ташташпайт. Аларнан тиштешкен достор, кучакташкан достор, аларды эч ким бөлө албайт деген көз карашын айткан Токторбаев. Мындай пикири аркылуу президент экөөнүн мамилеси бузулбай турганын айткысы келген. Бирок учурда Токторбаев дагы саясий бороондун капшабына кабылып, жакынкы арада кызматын тапшырат деген каңшаар социалдык тармакты аралап кетти. Чынында Жеңиш Токторбаев Ташиевдин эң жакын досу, классташы катары командада иштеши кыйын. Демек айтылып жаткан сөздөрдүн жүйөсү бар. Ошентсе да, бечилге жөтөлдүн эмне кереги бар демекчи. Чычкан ийинине кире албай жатып куйругуна калбыр байлат болуп пикир айткан жоругу кызык болду. Айткандай, эми мурдагыдай азуусун айга жанып, жасаган иши чымындай болсо, аны тоодой көрсөтүп пиардын добулбасын койгулап иштей алар бекен. Ким билет? Мамлекеттик күзөт кызматынын төрагасы Сыргак Бердикожоев Ташиев боюнча билдирүү таратты. Мамлекеттик күзөт кызматынын төрагасы Сыргак Бердикожоев социалдык тармактарда Камчыбек Ташиевдин коопсуздугу боюнча жарандар билдирип жаткан тынчсыздануулар тиешелүү мамлекеттик органдар тарабынан эске алынып жатканын билдирди. Президент Садыр Жапаров тиешелүү тапшырмаларды берди. Камчыбек Ташиев мурда кайтарууга алынган адам болгон жана анын жеке коопсуздугун камсыз кылуу чаралары мыйзамда белгиленген тартипте мындан ары да улантылат, деди Бердикожоев. Эске салсак, 10 февралда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров жарлыкка кол койгон. Ага ылайык Камчыбек Ташиев министрлер кабинетинин орун басары, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы кызматынан бошотулган. Жумгалбек Шабданбеков улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын милдетин аткаруучу болуп дайындалган. Ошондой эле
УКМнын 3 орун басары кызматтан четтетилген. Садыр Жапаров президенттик шайлоонун мөөнөтүнө байланыштуу Конституциялык сотко кайрылды. Бул кадам өлкөдөгү саясий жана эксперттик чөйрөдө президенттик шайлоонун мөөнөтү боюнча талаш-тартыштардан улам жасалганын Конституциялык соттон 11 февралда билдиришти. Кайрылуунун зарылчылыгы коомдук саясий мейкиндикте жана эксперттик чөйрөдө интенсивдүү коомдук талкуулардын натыйжасында Кыргыз Республикасынын иштеп жаткан президентинин ыйгарым укуктарын ишке ашыруу мөөнөттөрүн, ошондой эле кезектеги же мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоону дайындоо тартибин жөнгө салуучу конституциялык жоболорду карама-каршы түшүнүү калыптангандыгы менен шартталган. Сунушта көрсөтүлгөндөй, 2021 жылдын 11 апрелинде референдум жалпы элдик добуш берүү аркылуу кабыл алынган Кыргыз Республикасынын конституциясы жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын жоболору бир катар эксперттердин пикиринде коллизияны жаратат жана Кыргыз Республикасынын конституциясына 2010 жылдын 27 июнундагы Кыргыз Республикасынын мыйзамынын редакциясында ылайык шайланган президенттин ыйгарым укуктарынын башталган учурун жана мөөнөтүнүн узактыгын бир жактуу эмес чечмелөөнү пайда кылат. Конституциялык укуктук белгисиздикти жоюу, баш мыйзамдын ченемдерин ар кандай чечмелөөнү четтетүү, конституциялык кризистин алдын алуу жана шайлоо процессинин туруктуулугун кепилдөө максатында президент Конституциялык соттон расмий түшүндүрмө берүүнү суранат, деп айтылат маалыматта. Бул маселени Конституциялык сот тарабынан кечиктирилгис тартипте кароо сунушталган. Кыргызстанда акыркы күндөрү президенттик шайлоо качан өтөрүнө жана учурдагы мамлекет башчынын президенттик мөөнөтүнө байланыштуу ар кыл талкуулар күчөгөн. Буга чейин парламент мыйзам боюнча кезектеги президенттик шайлоо 2027 жылдын 24 январында өтүшү керектигин аныктаган.